Достор, жаңы проектке кирип жатам. Бул проектке мен 13 доллар акча салып алдым, анан VIP 2 мен үчүн берди. Эми биз мынакей «Дом» деген жерге кирип, VIP 2ни алдык. Азыр ушул жерге кирип, задание аткарабыз. VIP 2де биз ошол 13 доллар салып, күнүнө 3 доллардан иштейт экенбиз. Мына, задание аткарылып атат. Азыр «Отзывать» деген жерге кирип, ушу 3 долларды чыгарып алсак болот. Акчаны чыгарыш үчүн USDT TRC20ны адресин Bybit биржасынан алып жатам. Мынакей, 3 доллар деп жаздык бул жерге, адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми подтвержденияны басамын. Успешно кетти. Азыр акча түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берип турайын. VIP 1 тарифинде 7 доллар салып, күнүнө 1,5 доллардан иштесек болот. VIP 2 тарифинде 13 доллар салып, күнүнө 3 доллардан иштесек болот экен. Биз алган тариф 7-айдан 10-айга чейин иштеп берет экен, ошондо 3 ай иштеп берет деп жазылып турат. Андан кийинки тариф 82 доллар экен, күнүнө 14 доллар 60 цент иштейт экенбиз. VIP 4 тарифи 172 доллар экен, күнүнө 36 доллар 80 цент иштейт экенбиз. VIP 5 тарифи 318 экен, мында күнүнө 75 доллар 20 цент иштейт экенбиз. Калган тарифтерди да карап чыксаңыздар болот. VIP 12ге чейин бар экен. Сайт өзү киргенибизде 20 доллар берет. Үстүнө биз 13 доллар салып, VIP 2 алып алдык, 3 доллар иштеп, акчаны чыгарууга койдук. Азыр «Финансовый запись» деген жерге кирип, мынакей, 20 доллар бонус берген, 13 доллар салынганы турат. Бул жерде 17ден 9 мүнөт өткөндө 3 доллар чыгарганбыз. Мына, достор, 3 доллар биздин баланска келип түштү. 2024-жыл 07-ай 25и, 17ден 10 өткөндө түштү. 9 өткөндө чыгарганбыз, 10 өткөндө биздин баланска келип түштү ушул сайттан. Достор, сайт акча төлөп жатат. Анан дагы кошумча иштейм десеңиздер, «Команда» деген жерге кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 11, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Үч линиядан 13, 14% түшөт. Анан дагы кошумча суроолоруңуздар болсо, админ менен байланышсаңыздар болот. Бул жерде подарканын эмблемасы турган жерге кирсеңиздер, артыңыздардагы адамдар 58 доллардан өйдө акча салса, мына жерде ортосун бассаңыздар, ушунун айланып, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бизге бонус катары түшөт. Анан бул жерден өзүбүзгө ыңгайлуу тил тандап алсак болот. Азыр русский тилинде турат, мисалы үчүн, англисчеге которуп алсак болот. Баардыгы англисче жазылып калат, англисче болуп калат да сайттын ичичи. Ушундай, достор. Сайт жөнүндө маалымат алам десеңиздер, ушул жака кирип окуп, бул эмне болгон сайт, сертификаты кандай, көрүп чыксаңыздар болот. Бирок башында айткандай, бул хайп проект. Биз 13 доллар салып, бул сайттан 3 доллар иштеп жатабыз күнүнө. 3 ай иштеп берет деп жазылып турат, бирок точно 3 ай иштейби, иштебейби, мен да билбейм, гарантия бере албайм. Риск бар, рискке даярдалыш десеңиздер болот. Эч кандай карыз алып же болбосо кредит алып акча салууну сунуштабайм. Ошол, достор, риск аябай чоң. Өзүңүздөр көргөндөй, аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошончолук чоң. Рискке даяр болсоңуздар гана кирип иштесеңиздер болот. Ошол, достор, баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.